Айымдар жана мырзалар, кезектеги сатылуучу батирибиз толук кандуу эки бөлмөлүү батир Пусоо абалында. Так, дарегин айтып кете турган болсок, Ош шаары, Манас ата кичи району, Касымбеков 8Г дарегинде жайгашкан. Элит Строй компаниясы тарабынан курулган турак жайы Манас, блогу Г, көп кабаттуу үйдүн 12-кабатынан эки бөлмөлүү батирди назарыңыздарга сунуштайбыз. Үйдүн айланасында бала бакча, мектептер жыш жайгашкан, коомдук транспорт тынымсыз жүрүп турат. Үй толугу менен борбордук коммуникацияларга уланат. Үйдүн айланасында, үйдүн сырткы тараптары соода түйүндөрүнө айланат, биринчи кабаттары. Ал эми үй балдар ойночу аянтчалары дагы курулуп жатат. Унаа токтоо үчүн жертөлөлөрдү сатып алсаңыздар дагы өзүнчө болот. Анда эмесе батирге көтөрүлүп келе турган болсок, батирге азыр Курулуш министрлиги өзү көзөмөлүнө алгандыгына байланыштуу усталар да көбөйүп, курулуш иштери батыраак жүрүп жатат. Ремонтко күз айларында берилет. Анда эмесе батирге келе турган болсок, 12-кабатка көтөрүлүп келдик. Эшиктен кирип келгендеги алгачкы бөлмөбүз бул даараткана бөлмөсү. Үйдүн жалпы аянты 60 чекит 5 метр квадратты түзүп калат. Ушул эле бөлмөгө уда жанаша жайгашкан бөлмөбүз бул айымдардын сүйүктүү болгон бөлмөсү, ашкана бөлмөсү болуп калат. Ашкана бөлмөсүнүн терезеси панорамалык көрүк берип турат бул жагы. Жана ошондой эле үй толугу менен бышкан тургузулган, сырттары жылууланган. Үйдү кара шыбагы жаңыдан гана бүткөн, шыбагы кургай элек азырынча. Ушул эле бөлмөгө да жанаша жайгашкан бөлмөбүз эки канаттуу эшиги бар конок бөлмөсү болуп калат. Конок бөлмөсүнөн балконго чыгып кетиш үчүн жолдору дагы бар. Мынакей, көрүп турасыздар, А, Б, В, А, Б блокторунда адамдар активдүү кирип жашап башташкан. Мынакей, көргөзүп өтөйүн жакындап да, адамдар учурда кирип жашап башташкан. Күз айында ремонтко бериле турган болсо, сиз дагы ремонттон өткөрүп, кышка чейин кирип, өзүңүздүн батириңизде жашап калсаңыз, албетте, болот. Ушул эле бөлмөгө да жанаша жайгашкан бөлмөбүз ата энелердин уктоочу бөлмөсү болуп калат. Көрүп турасыздар, бөлмөлөр негизинен чакан чакан гана жайгашкан. Акыркы бөлмөбүз бул жуунуп тарануучу бөлмөсү. Айымдар жана мырзалар, жалпы наркына келип токтоло турган болсок, жалпы наркы 42 000 АКШ долларына бааланууда. Ал эми сомго дагы көбөйтүп көрөлү, болжолдуу түрдө 3 675 000 АКШ долларын, 3 675 000 сомдун тегерегинде болуп калат. Ипотека жолдору жок, себеби бул үйлөрдүн техникалык паспорттору чыга элек. Үй жөнүндө кененирээк маалымат алып кааласаңыз, 0226 313 315 номеруна байлансаңыз болот, кененирээк маалымат алып аласыз. Убактыңызга карап келип көрүп кетсеңиз дагы болот үйдү. Азыр 42 000 долларга эки бөлмөлүү АКШталарды сатып жатат. Аны дагы эске аласыздар, көп эле башка тебермей дагы жок. Үй жөнүндө кененирээк маалымат алып калсаңыз, ушул номерлорго байланышыңыз, кабарлашыңыз. Кийинки видеолордон көрүшкөнчө аман туруңуздар. Үй издеп жүргөндөр менен ушул видео менен бөлүшүп койсоңуздар болот.